Көңүлү кысылып кетти, жүрөгү кысылып кетти, ырыскысы тарланып кетти. Айтат го биздечи: «Бунун жолун жаап койгон, бунун бактысын жаап койгон». Токто, кыжалат болбо, ача турган бар бул жерде. Ал арам кылып акыретин бузду, бирок сизге Алла Таалам адал кылып ачкычты берип койду. Кандай? Истигфар. Баардык ага тупик жок экен. Истигфар айткан кишиге тупик деген жок, такалып калган, жабылып калган деген жок. Алла баардык тардыкты кең кылып ачып коет экен. Жана Алла Субханаху ва Таала ага баардык кайгыдан Алла Таалам ушундай бир курсанчылык берет жана күмөн кылбаган жерден ырыскысын жеткирет дейт. Ошон үчүн, иншалла, истигфарды бекем кармайлы.